Tonar, assalamualaikum. Jalpı kattaluvchilar, Nurkey YouTube kanalının körüvchilari, kutmandoo kuningizler menen, hurmattuu avto süyüvchilar, agalar, iniler, dostor. Bişkek şaharından jalpıñızlarga salam aytabız. Bizde buyursa Bişkek şaharından kezektegi avtounaabız Toyota Highlander. Çıkarılgan jılı 2018, kıymıldatkıştın kölömü 3-5 gibrit motor. Комплектация премиум болуп калат. 4 ВД, экономичный тувандар, шаар ичинде дагы. Семиместный, 3 ряд сиденья. Так, машина боюнча мен силерге бир сыйра көргөзүп берейин. Анан буйрса видеонун аягында баасы боюнча айтайын. Carfax бир эле ошо капотунда бар экен. Калган жагы таза дейт, родной краска деп атат. Так, 4 ВД, бир дагы точкасы жок экен машина боюнча. Так, R60601D. Булардын размери кайрында? А, R18, ооба, турат. 18-инчи куюлма диска да. Көрүп турасыздар. Арты боюнча. Бар жогу таза. Парков бар экен, алдырып чыдаптыр. Так, ылдый жагы тап таза. 2018. Так, задний вид камера бар. Гибрид мотор. Так, 3-чү ряд сиденья. Бул жагында болот. Подстаканниктер бар. Бар жолу таза экен. Carfax жеңил эле деп атат ошол капотунан эле. Так, мына тегерек жетин бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мына видеодо да жакшы көрүнөт. Краска ойнобойт, а? Көрүп атасыздар. Таза экен демек. А капотунан гана ушул Carfax бар экен. Так, эми ички салон боюнча көрсөтүп өтөйүн. Поворот повторитель бар экен күзгүдө. Так, бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, поликтери жакшы, обогрев, лобовое стекло бар экен. Бисмиллахиррахманиррахим. Ого, мультироль. Штатный мафон, старт-стоп. Азыр от алып турабы, батя? Өчүк азыр? Күлүштү бериңчи? А, күлүш биякта экен да. А бул от алган ушул экен да мун. Мынакей гибрид мотор туугандар. Мына азыр от алып турат. Бул жакта кошумча датчиктер бар экен, Bluetooth бар экен, 92 климат контроль, кондиционер, эко режим бар экен, антибукс бар экен, подстаканник. Бул жагы подлокотник чөнтөктөрү менен. Мынакей арт жагы боюнча. Так, азыр машина Биз обычно баякыга көнүп калганбыз го, вообще үнү жок. Мотор жагы боюнча да азыр көрсөтөбүз силерге. Баякта эле дыйга тарттыңыздар, кеттиңиздер. Аке, көрдүңүздөрбү? Эрге салдык артка. Задний вид камера азыр багажник ачылып турат, өйдөн көрсөтүп турат. Азыр машина от алып турат, көрөйүн да. Эп, бисмилла. Так, ступенькасы бар экен. Так, азыр мотор жагын да ачабыз. Ого. Бул канчадан кийин кошот мотор? 60-тан кийин. 60-тан кийин, а? Шаар ичи канча ичет экен примерно? 8. 8, а? 8 литр. Шаар ичи 8 литр ичет экен, туугандар. Жол тандабас болгондо да. Азыр мотор от алып турат. Бар жок. Тыптынч. Жана бул жактан айдаганда мен ойлогом бензиновый машина деп көрсө гибрид экен. Так, көрдүңүздөр болуш керек туугандар. Кошумча маалыматты буйурса, машинени по факту келип көргөндөн кийин алсаңыздар болот. Ылдыйга WhatsApp номерди коюп коебуз. Чалып байланышып көрөсүздөр. Баасы боюнча токтоло турган болсок, $34,000 сурап атат. Дагы жакшы кылып түшүп берейин деп атат. Машина Бишкек шаарында болот. Чалып байланышып кеңири сүйлөшсөңүздөр болот. Мына ушундай. Машинеге сөз жок. Жол тандабас. 8 литр ичсе өтө сонун. Өтө сонун вариант. Муну мен таксиге чыгып кетсеңиздер дагы болот деп коеюн ба. Мына ушундай туугандар, буюрса бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар. Ийгилик баарыңыздарга. Эгерде сиздерди жакынкы күндөрү границага кирди чыкты маселеси ойлондуруп аткан болсо, мен сиздерге ишеничтүү айдоочу Мухидин абабызды сунуштап өтөйүн.
Айдаган авто унаасы алыскы жолго ыңгайлуу жана комфортный Альфард авто унаасы. Границага жөнөрдөн алдын сиздердин документиңиздерди Чёрный список жана Золотая коронадан текшерип анан жөнөй. Жумасына 7 күн, суткасына 24 саат бою телефон номерге звонокко өзү жооп берет. Адреси боюнча айта турган болсок, метро Проспект Мирада жайгашкан ушул торговый центрдин алдындагы стоянкадан тапсаңыздар болот. Андыктан барыңыздарга ак жол тилейли.